Sulunun görkü gözünde çeçendin Görkü сөзін дөнемекчі, бүгін менің аяқтешім сөз көчевер алпаручу шоумен Тамада Бақыт Бұқаев. Саламатсыз бұл Бақыт Мұрза. Саламатсыз. Қандай жүресіз, Земенен Алексіз дегіле? Азыр көчірді, біз ұшыл сақтынадан көвінесе той топырға оып кеттік бі де ойлайым. Тұрмыштың толқындары бізді сүріп келіп ұшу той үлпөттерге алып келіп қалды бұ дейм. Бірақ андай болған күнде дағы мен чыгармачылыгымды дагы жоготпой учурда бүгүнкү күндө мен азыр Токмок шаары менен жетекчилиги менен сүйлөшүп андан ары Балыкчы Чолпун ата андан кийин Каракол көлдүн үч шаары менен сүйлөшүп ошол жерлердеги бийкечтер менен сулуулук конкурсун өткөргөнгө алгач аракеттерибизди жасап жатабыз. Алгач сизди алпаруучу катары таанысак, бүгүн той башкарып тамада катары белгилүүсүз. Дегиле бул жаатка качан өткөнсүз, канчадан бери эмгектенип келесиз? 90-жылдары биз эфирге чыгып жүргөн учурда тойго чыгыш коомдук улуттук каналда иштеген, мамлекеттик каналда иштеген адамдар үчүн ыңгайсыз эле. Бизге тыюу салыш жетекчилер. Бирок заман өзгөрүлүп, алмашып, той менен аябай иштейип аткан чурум бул 2003-жылдан тартып тыгыз иштей баштадым десем жаңылышпаймын. 10 жылга чамалап калыптыр. Жогоруда өзүңүз айткандай эле сулуулук сынактарын да өткөрүп келесиз да. Бул сынактардын негизги идеясы эмнеде? Мен эң алгачкы 92-93-жылдары КТР каналында жаштыгыры 92, жаштыгыры 93 телеконкурсу менен өзүмдүн чыгармачылыгымды баштагамын да. Андан кийин мен сулуулук конкурстарына өтүп кеткеним бул орусча айтканда случайность болду окшойт. Бир жолу Айчүрөктүкүнө келсем, Иманалиев Айчүрөк Ала ТВ каналынан Мисс Вселенная деген конкурстун видеокассетага көчүрүп коюптур. Бакыт, сен ушундай конкурс өткөрбөйсүңбү? Ичимен ойлонуп жүргүч эле ошол нерсеге кошул ташыл болуп Жайыл райондук маданият бөлүмүнүн башчысы Сокен Айдарына Гакеева бизге сунуш менен кайрылып калды. Кара балтада конкурс өткөрөлүк деп атабыз. Эмнеден баштарыбызды билбейбиз, силер чыгармачыл адам эмессиңерби деп Айчүрөк айтса Айчүрөк мен жиберип салып атпайбы. Биз анча мынча дефиленин элементтерин кошуп улуттук костюмдардын парадын жасап кичине сулуулук конкурс Европадан тараган улам сынак болгондуктан биз элибиздин менталитети менен психологиясын дагы анан ошо европалык бир башталыштарды дагы синхрондоштуруп синтездештирип анан бир конкурстарды алып чыктык. Анан биз мен ошо менен ооруп калдым, анан баарын таштадым, Кыргызстандын бүт кыйрын кыдырдым. Тетиги сүлүктүү Алайкуу, Каракулжа, Алай, Тогузторо, Актала, Баткен, Лейлек, Аксы, Алабука, Чаткал. Анан барып 2 жыл аларды республикалык сынакка чогулттум. Алатоо Ачары деген 2 жолу мен кыздарымды өзүм барбасам дагы канал таап, финансы таап, жол кире таап, Великий Новгородко, Астанага, эл аралык конкурстарга жөнөтүп турдум. Ошол ошентип башталып кетти. Мен эмем стихиям дүйнөм болсо керек деге ушу провинциалдык кыздарды чоң турмушка бир стимул берип ошол чыгармачыл потенциалын көтөрүп бир жашоого келечекке бир канат сермедип бир жакшы башталыштарга тарбиялоо ушу конкурстун таза өтүшүнө абдан биринчи планга коем да. Ошон үчүн мен кийинки жылы тартынбай уялбай кайра ошол жерге ошол шаарга барып конкурс өткөрө алам. Бала чагыңыздан тартып эле ушундай шоу чөйрөгө аралашсам деген тилек койгон чыгарсыз? Драматург болгум келчү. Мен 5-нчи класста Кыргызстан пенери деген газетага алгачкы кабарым чыккан. А мен 6-нчы класста дүйнөлүк драматургиянын алыпы Вильям Шекспир менен тааныштым, Гамлет менен тааныштым, Ромео Джулеттаны окудум, Король Лирди окудум. Анан ошого таасирленип мен драматург болгум келчү. Андан кийин мен жаза баштадым. Мен жазгандарым бүткүл союздук
Пионерская правда газетасына жарып көріп, ошол газетанын юный корреспондент деген көлігін алдым да. Бүгінгі учурдағы чейін тұрмышымдағы ең чоң сыйлық деп, ВЛКС-ын борбордық комитетінен ардақ грамотасын 7-ші класты оқып жүргенде алдым да. Ушу балалык кездеги бир жакшы бир элестер катары ушу нерсени эметем да. Бала чагыңыз Кулемет көлдө өткөнүн билем. Ата энеңиз тууралуу айтсаңыз, бир туугандарыңыз. Мен атам кичинекей кезимде кайтыш болуп калды. Атам апам дагы айылдык педагогтор эле. Алты бир тууганмын. Тилекке каршы бир эжекем кайтыш болуп калды. Анан ошолордун мууну ушундай болсо керек. Бир нерсеге эле тыюу сала берет да. Андай алган болбойт. Анан ал уят. Анан элдер эмне дейт? Бир адам бир адамга окшош керек да. Ошол коёндой окшогон коммунисттик доордун бир идеологиясы болсо керек. Биз мен өзөрүндө педагог кылыш кысы келген. Бирок мен дүйнөм башкача болчу да. Булар мен ата энем дагы бир туугандарым дагы өтө эле сыймыктанып кетишпейт. Же болбосо ой дешпейт да. Алмес улуу эме агам ой телевизорго сугатчылар деле чыгат саанчылар деле чыгат эмнеси бар экен телевизорго чыккандан деп мага мындай улуттук университетте окугансыз э мен 86 жылдан баштап тапшыра баштадым да 86 жылы окууну бүтүп тапшырып келип куладым 87 жылы тапшырдым анан 1991 жылы тапшырып студент болдум да мени менен окууга киргендер уже 86 жылы алар уже диплом алып чыгып кетишкен учур болчу коомчулук сизди үй бүлөтүктүн кырктын кырында булатканыңызды билет негизи эле бул мындай кеч дегенди түшүндүрөт да буга да кандайдыр бир себеп бардыр көбүрөөк ойноп алган окшойбуз да ойноп күлүп көбүрөөк жүрүп алган окшойбуз дейм да азыр мен могу баламды үйгө келгенде үй бүлөлүк атмосфераны эшиктеги түйшүктөрдөн проблемалардан ызы чуулардан келип анан үйгө келгенде үйдөгү домашняя обстановкага келгенде могулардын күлкүсү эркелегени эме бал тилин уже баардыгы унутуп калат да анан эми эч болбосо кеч болсун дейт эми кеч болсо да үйлөнүп байкөл менен бажырап отурабыз өмүрлүк жарыңыз кандай адам эмнеси менен сизди арбап алган ушу нике кайып болду окшойт да бизде жерден өмүр тагдырыбыз асмандан жылдызыбыз дал келиштиби деп ойлойм көлдүн кызы анан аты жылдыз экөөбүз үч ай эле сүйлөштүк анан ушу үйлөнүш керек болуп калып үйлөндүк азыр экинчи балабыз менен үйдө отурат художник моделер бирок деген мен тамашалап калам көк ийнени көчүгүнөн түрткөн эмес депчи себеби деген көп учурда өз кесиби менен иштебей калса унутулат экен да анан мына акыркы 5 жылдан бери балдар менен казан аяк кагышпаган үй бүлө болбойт демекчи ушу сиз келинчегиңиз менен көп учурда эмнеден кермүр айтышып кетесиздер өзүнүн принцибинде турат да анан менин да принцибим бар да анан экөөбүздүн бири бирибиздин принциптерибиз эме дал келбей калды анан кыйын боло беребиз да мен кыйын болом анан а кыйын болом анан ал кыйын болот ушундай да бирок мен жеңип кетем тамеки спирт ичимдиктерине кандай көз караштасыз мен тамеки вообще чекпейм кээде ушундай атмосфера болуп калат да кичине уурдап татыганга компания түзгөнгө бир этикет нормалары туура келип калат да бирок сыйламай бар кыйнамай жок мындай өтө ушу мен үчүн алып кой андай мындай деген жок азыр жогоруда өзүңүз айтып өттүңүз компания деп ушу компания демекчи сизди актер алып баруучу Нурдөөлөт Копбоев менен дагы бирге көп жүргөнүңүздөрдү көрөбүз Нурик экөөбүз кошунабыз жеңеси күндө кечинде тамак саанда ай нурикти чакырайынчы деп телефон чалып нурик курсагың ачкан жокпу деп күн сайын эле аны эме кечки тамакка чакыра берет ага ини дос катары жакшы мамиледебиз анын ата эне бир туугандарын тааныйм жакшылыктарын да чакырылам ал мен биздин жакшылыктарга чакырылып кызмат кылабыз бири бирибизге чыгармачылык боюнча сүйлөшөбүз
кейде көп учурда тойлорду чогуу алып барып калабыз. Алдыга койгон пландарыңыз кандай? Же жакын карада жашооңузда эч нерсе деле өзгөрбөйбү? Мен азыр быйыл президентибиз иштермандар жылы деп жарыя кылбадыбы? Эми ар бирибиз өз тармагыбызда ишибизди көргөзүшүбүз керек да. Быйыл азыр айыл качасында барып мини ферма ачсам ба деп атам, канаттуулардын фермасын. Ушул бир жакшы конкурс өткөрүп алсам деп тилек кылып жүрөм. Бул келечектин, болочоктун тилегидир, ишке ашуу максатыдыр да. Саясатка кызыгасызбы? Ушул тууралуу оюңуз? Эми өлкөдөгү абал жөнүндө ойлонобуз. Оюбуз жеткени менен колубуз жетпейт да. Кичинекей мамлекетти ушу сазга баткан коррупциядан чыгарып, мындай кичине бир баары бири менен деп байланышып алганда, бир казанда кайнап алышканда бири биринин көзүн чокушпайт, ушу калп эле бир нерсени ууду кылышат публиканын алдыначы, анан баары бир убакыт өткөндө басылып калат, бизде ушундай болуп атат да. Бүт деградация жашоодо. Айылга барып калсамчы, айылдын жарымы ичип кеткен, жарымы моундай упузун көйнөктөрдү кийип, сакалдарды коюп ичип бүткөндөр да аларчы. Молдо болуп алышкан, ислам динине окойтур шек келтиришип, ушул нерселердин баардыгы ойлондурат да. Ошо сиздин китеп жазган жайыңыз да бар экенин билем, ушул тууралуу айтып берсеңиз. Шоу дүйнөдө жүрүп, анан мен кайра балалык пайдубалыма кайрылып журналистикага. Эң биринчи китебим бул Айчүрөк Иманалиеванын чыгармачылык портретине штрихтер. Ал эми экинчи китебим болсо, мен өзүм туулуп өскөн ЭСК районундагы Темир айылы тууралуу. Ошол айылдын тарыхы, биздин айылдан аябай көп личностьтер, инсандар чыккан. Ошол инсандардын портретине штрихтер жасадым. Бул жашоо сиз үчүн эмнеси менен кызык? Мүмкүнчүлүгү чектелген бир адам тоюна барып, мен эми жашоом 180 градуска өзгөрүлдү да. Биз бекер эле кээде наалый берет экенбиз депчи. Ошонун турмуш менен күрөшүп, үй бүлөлүү болуп, ошол той берди да ошол. Анан ушундай, ошондон кийин мындай башкача бир сезимдер пайда болду да. Ошо жашоонун ар бир күнүн кооздоп жашашыбыз керекпи деп калдым. Өлкөбүздө ар дайым тынчтык болсун, ооба, сиз айткандай эле, жана дагы ар дайым жакшылыктын үстүндө гана жүрөлүк. Чоң рахмат сизге маанилүү маегиңиз үчүн, бар болуңуз. Сиздерге да чоң рахмат.